Кандайсыңар? Кайсы мектепте окуйсуңар? Гагаринби? Акча сурабай атабы? Жок. Акча төлөбөйсүңөр. Мына жыл кышында жылуу, жайында салкын. Эң негизги силер таза кармагыла, болтурбу? Бутуңарды таза кылып, өзүңөр отурган жер анан чызып эме кылбагыла. Силердин, кудай буюрса, иниңер, эжелериңер түшөт буга. Ошо эң негизгиси силер баягы убагында каттап бергиле. Анан кошумча бирөө жүрүш керек, себеп дегенде балдардын шашылат туурабы, шашылдырбаш керек булардычы. Тез түш дебеш керек. Ошон үчүн мындай чыкканда дагы шашпай чыгып, чыкпай, шашпай түшкүлө, эме кылгыла. Анан эң негизгиси ошол баягы бирөө жүрүш керек, мыйзам деле ошол да, туурабы? Бирөө жүрүш керек постоянный. Анан силердин айлыгыңарды жакшы кылып беребиз, кудай буюрса. Айлыгыңарды жакшы кылып беребиз. Анан ошол эң негизгиси маршрут боюнча жүрүп берсеңер, немесиңер туруп. Анан мындай секинирээк айдап, өтө катуу айдабай, бул эме кылып берген болуш керек. Жакшы окугула, силерден бир гана талап ошол. 5ке окуп бергиле, болду. Биз силерди баарыңарды бекер ташыйбыз, э? Жакшы жүргүлө. Макул. Бул негизинен, кудай буюрса, эртең шаар күнү. Шаар күнүнө карата ошол мектеп окуучуларына бир жагымдуу белек кылайлы деген Ош шаар мэриясынын ою болду. Азыр биз ошол негизинен үч каттам боюнча шаардын бул ипподром Төлөйкөн жактан СМТУ жакка чейинки бир линия, юго востоктон ХБКга чейин бир линия, Ак Тилекте Фрунзенскийге чейин бир үч линияны уюштурдук. Биз булар ошол саар, обед учурунда, кечки маал окуучулар, мектеп окуучуларын акысыз каттайт. Эмне үчүн деген, акыркы мезгилдерде мектеп окуучулары көп көчөдө калды деген жарандарыбыздан нааразычылык, ата энелерден көп нааразы түшкөн. Ошон үчүн Ош шаарынын мэри Бакытбек Жеңишбековичтин демилгеси менен азыр биз ушул жумушту баштадык. Кудай буюрса, азырынча беш автобус чыгарып атабыз. Жакынкы күндөрү биз троллейбустарды дагы, ошол төрт троллейбусту дагы кошумча киргизип атабыз линияга, именно ошо мектеп окуучулары үчүн акысыз ташуу боюнча. Бул эми, кудай буюрса, такай, бул бүгүнкү шаар күнү үчүн эле эмес. Кудай буюрса, ошо бүгүндөн баштап ошол ар дайым мектеп окуу мезгили учурунда булар акысыз каттайт.